Булар канча айлыктар? Баары 6 айлыкпы? 6 айлыктар баардыгы, 6 ай, 7 ай. 6-7 ай. Герефорд, симменталь. Герефорд менен симменталь. Ангус дагы бар, үчөө, төртөө. Арасында ангус дагы бар экен. Муну көргөндөр алышы мүмкүн да, ошого номериңизди айтып койбойсузбу? 0755. 0755 менен. 111. 111. 061. 061. Ушул номерге чалып, байланышып алсаңыздар болот. Адресиңиздер каякта, ака? Мына, Мады айылы, Кыргыз Чек. А, мына Кыргыз Чекте, Учкун мал базарына жакын жайгашкан Кыргыз Чек айылынан келиптир. Бул жерде канча штук бар? 50 штук бар. 50 штук бар экен. Сатылдыбы бир эки? 10 баш кетти. 10 баш кетиптир уже. Үйдө дагы барбы? Үйдө дагы бар. Канчадан сатылды, ака? 55, 54, 50дөн кетип атат. Демек, 50дөн ылдый сатпайсыздар? Эми көбүрөөк количествосы ала турган болсо. Оптом алса, арзан кетет экен. Эт. Булар Эт багытында, 6 айлык торпоктор. Эт багытында экен баары. Баары эркекпи же ургачысы дагы барбы? Баары эркек экен. Булар каяктан алынып келинген, ака? Ростовдон келди. Ростов на Дону деген беле? Ростов на Дону. Россиянын Ростов шаарынан келген букалар. Номерин алдык. Булар азыр кечээ эле келди. Бир жума жол жүрүп, азыр арыктап, жүдөп турган керек эле. А, демек, Кыргызстанга келгенине бир жума эле болуптур. Бир жума эмес, бир күн. А, бир күнбү? Бир күн, кечээ. А, бир күн болуптур. Ошон үчүн 55. жолдо кыйналып, арзан арыктап калыптыр. Ошо жүдөп турат, просто базар күнү эле болуп калган үчүн алып чыктык да, эмесе наркы жумада дагы өзүнө келет. Демек, бир эки аптадан кийин семирип, өзүнө келип калат. Ооба, азыр жүдөп турган, чарчап турган керек эле да. Ушул герафорд породасындагы торпоктор, 6 айлык торпоктор. Баасы канча, ака? 60 000 кеми бар дейт. 6 айлык торпоктор, герафорд породасындагы. Баарынын бою бирдей. Бул жерде канча штук бар? Бул жерде азыр 51 штук бар. 51 штук. Бул жакта сизге кошулат. Булар канчадан келди? Бирөө жарымтасы сатылдыбы, ака? Канчага? 55. 55 миңге сатылыптыр арасынан бирөөсү. Байланыш ээси Алия. Саат алгандарга сүрүүчүсү бар. Бир коро торпок экен. Баары герафорд. 6 айлык. 6, 7 же 5 айлык торпоктор. 60 000 сомдон дейт. Бирөөнү сатыптыр 55 миңге. 6-7 айлык экен. Баардыгы эт багытында. Бул жерде канча порода аралаш? Герафорд, Форд, симменталь, симменталь, ангус. Ангус. Мынау кара ангус окшойт, а? Мына каралар ангус. Мына ак баштары герафорд.